Ассалому алейкум, туугандар, кутмандуу күнүңүздөр менен, кой сүйүүчү коом. Биз мына коңшу өлкөдөн коноктор келип, бүгүн соода болду. Кайнарды алып тур деп ойлоп албаңыздар, баары кайнарды кармап турса. Биз Замир байкенин короосундабыз, Беловодскийде. Могу төрт кой бар, үч кара, бир кызыл. Үчөөбү мына атактуу Лавеластын карындаштары деп койсок болот, ошону менен бир тууган. Ягуардын кыздары. Түпкү теги линия Носорог болот. Бул кызыл кайсы линия эле? Лопух деген кочкордун кызы. Бул токту биринчи, төртөөбү тең эки тиш, төрт тишке жаңы өтүп аткан, төртөөбү тең биринчи тууттар. Каярда кайнардан баары токтогон. Мына кызыл Арашанда бонитировщик Искен байкенин короосунда туулган экен. Ошолордон алынган. Бул Өзбекстанга, Ангиренге, Ташкентке Жахонгир деген акабыз алды төрт койду. Уруктукка буюрса. Бүт мына каралар 90 плюс койлор. Мынау под 90, 90 тагы. 90. Замир байке, сооданы озвучка кылып койбойсузбу? Эми Кудай буюрса, ушу төрт токтуну мына өзбек бир туугандарыбызга саттык. Баасы 14 000 болду ушу төрт токту. 3,5 миңден, а? 3,5 миңден бердик. Буйрусун силерге. Качан? Буйрусун. Буйрусун. Буйрусун, ака. Буйрусун. Мына Кайнар өзү. Корабльдин небереси. Баракасын берсин. Иншаллах. Корабльдин энеси 80 линия. Кыскасы, мыналардан түшкөндөр Носорог, Корабль, 80 ушундай тукумдардан болот экен. Мына кочкорду көрдүңбү? Мына арык көрдүңбү? Арык. Бул Корабльдин түзмө түз небереси. Кайнар. Кайнар. Бул выставканын чемпиону, эки тиш. Это уже по факту доказано. Эне жагынан 80. Баары тең бооз. Эми сөз жок. Я больше ничего не Qon говорю. uchun olyapti. А? Qon uchun. Qon uchun. Кан. Кайнардан кон. Лавелас деген кочкордун карындаштары, Ягуардын кыздары. Кан, я тебе Qon uchun 100%. deydi. Не 99, 100%. Потому что я уверен. Алды. Кайнарды көрсөтүңүзчү. Зохутжан ака, кандай экен? Juda baquvvat ekan bu. Замир, ака, сен рахмат. Башы жаман чоң да. Кулагы канча чыгат мунун? Спасибо скажи. А, Замир байке, кулагы канча мунун? 22,5 чисто. Biz 2,5. to'g'risi Qaynarni hamma bolalarini ko'rdikda. To'g'risi bunday kuzatib boryapmiz. Bolani zo'r berayotgani uchun mana shu qo'yni oldik mana. To'g'risida, aka. Мына козусун көрдүңбү? Козусун я тебе показал. Он больше его будет. Bolalarini biz ko'rdik. Bu hamma joyda bitta ko'ryapmiz. Bolasi zo'rligi uchun biz ham olyapmiz. Qon uchun olyapmiz-da. Еще бул биринчи пробник. Дальше больше будет. Иншаллах. Мына койлор. Андан мыкты болот. Иншаллах. Мында кийин мен айтам, жана Мына койлор. Соода болуп атат, туугандар. Сандан сапат мына Өзбекстанга, Ангиренге кетип атат. Эки тиштер. То есть 2022 жылы 2 жашка толоюн деп калган, 1,5 жаштан өткөн мына токтулар. Кайнардан бооз, азыр качан туушун сурап коеюн, а? Өзбекстанда күчтүү кой менен күчтүү кочкордон туула турган кооз издегендер болсо, мына учетко алып кое берсеңиздер болот. Качан туула баштайт, Замир байке? Февраль. Мен ар бирөөсүнүн видеосун. Fevralь boshi, o'rtasi. Мен сага видео жөнөтөм. Ар бирөөсүнүн секиргенде числосу бар, сен санайсың. А, вот так. Тактык жакшы ушундай. Ар бир кочкор мыналарга секирген числосу бар экен видеодо. Видеого тартып алган экен. Мына керемет койлор, э. Негизи могулардан кара дагы, кызыл дагы туула берет. Анткени кочкор светло рыжий. Бул койлордун. А, Замир байке, кызыл да туулат да каралардан. Сөзсүз болот. Сөзсүз. Мындай да. Үчү менен может один родится черный, а может и все рыжие родятся. Иншаллах. Иншаллах. Даже если, смотри, ака, смотри, если даже черный будет, он очень крутой будет. Вот смотри, Костяк вот черный, Лавелас. 10 тысяч даже. На, көргөзсөң. Машалла. Ака, келиң.